Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз. Бул биздин элдер семетейликтер болуп эсептелинет. Семетей жаңы конушунун элдери. Биз ушул Семетейдин укташ элдери бар болгондуктан, Түркиядагы туугандарга кайрылганбыз. Ал жакта биздин өкүл бар, Дилмурат Абдубакы уулу деген. Биздин бул ишибизге президентибиздин кеңешчиси Букуев Медет Омошович жардам берди. Ал Түркияга чейин барып келди. Кайрымдуулук иштерин жасай турган мекемелер менен, коомчулук менен сүйлөшүп келди. Ошонун үзүрүндө мына бүгүн бизге Дианеттин өкүлдөрү келди. Германиядан бул жардамды уюштурушкан экен. Дианеттин Германиядагы өкүлдөрү келишти. Ошентип элдерибиз бир топ азык түлүк түрүндө жардамдарын алышты. Бизде 4500 адам бар. Семетей конушу 335 гектарга жайгашкан. Ушу муктаж адамдарыбыз бизде өтө көп. Ошолорго жардам катары түрк туугандардан жардам келип жатат. Анан муну эле токтоп калбастан, мунун артынан дагы үзүлбөй келип турат деп айтып кетишти. Биздин жардамга муктаж адамдарга мындан кийин да чоң жардам болот деп күтүп жатабыз. Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз.